Медетбек Сейталиев атындагы орто мектебинин 3-А классынын окуучусу мен, Козубеков Арсен. Келечекте кыргыз жеринин желегин алыскы өлкөлөргө желбиреткен мыкты, атактуу спортчу болгум келет. Мен кыргызмын, мен алга, кыргыз калкым. Мен кыргызмын, улуу кыргыз, бойдон келет калгым. Кыргыз улут кыран, кыран жигиттерге бай келген. Ырас, ырас эле кыргыз болуп жаралган экем. Кылым карып, бирок кыргыз, кыргыз бойдон калган. Мен миң өлүп, миң тирилген, мен ушундай калкмын. Баатыр Манас атам болгон, ал менин гана атам. Миң талашып, миң кырылган Манас Кыргыздан чыккан. Алга, кыргыз, алга, алга, кыргыз, алга, алга, кыргыз, алга. Алга, кыргыз, алга, алга, кыргыз, алга. Кыргыз элим илгертен баатырларга бай келген. Кыран, кыран жигиттерди элим баалап даңк берген. Кыргыз элим намыс көлү, намысына бек турган. Кылым карып, жылдар өтүп, алды көздөй умтулган. Баатырыбыз Манас чыккан, баатыр болгон баласы. Арасынан кыргызымдын чыккан тайлак баатыры. Ар кай жеринен, жеримдин ар ким жети жагынан чыккан байтик баатырыбыз Курманбегибиз Шабдан. Чыккан экен баатырыбыз Атакер табылды. Кыран күчтүү болгон экен Балбай деген баатырым. Кожомкулдай күчтүү балбаныбыз чыккан кыргызда. Баатыр энелерим болгон Курманжан даткабыздай. Эне баатыр Жаңыл мырза менен чыккан кыз Сайкал. Айта берсек эч түгөнгүс, азыр деле көп алар. Ошондуктан улуу элиме эч бириң теңелгис. Ташка тамга баскан кыргыз тарых бетте чийилгис. Алга, кыргыз, алга, алга, кыргыз, алга, алга, кыргыз, алга. Алга, кыргыз, алга, алга, кыргыз, алга. Жагабы жакпайбы сага, улутум болсо кыргыз. Мен кыргызмын, жакшы көргөн беш бармак менен кымыз. Күндөп түндөп Манас айткан, укмуш черткен комузду. Гүлүк аттым мендей чапкын, көрдүңбү жер кооздугун? Мен кыргызмын, ала толук ак калпак баса кийген. Бийик койгон өз тилимди, өз элиме ийилген. Кыргыз деген улутум менин кырылгыс эч качан. Мага каршы чыкпас эле миң душманымды кырган. Кыран, кыран жигиттерим менин эр жүрөк келген. Мен кыргызмын, намыс көйлү, намысыма бек келген. Болом өтө конок.